Бул дүйнөдө кыргыздын сөздөр окумушта Кудайдын каалоосу жок, куурайдын башы сынбайт. Ушуну билбейбиз да биз. Сурасаң чоңду да Алладан сура, кичинени да Кудайдан сура. Биз үйдү Кудайдан сурайбыз дагы, Алладан сурайбыз дагы. Үйдү, машинаны, ийгиликтерди, карьераны, окууну. Анан тузду өзүм эле таба алам деп жөнөп калабыз да. Андай эмес. Алла Таала берсе болот, бербесе ал да жок. Ошого балдарга мен кыздарым турат, балдарым турат. Кичинекейинен эле тарбия бериш керек экен. Ата десе сүйүнбө, апа десе сүйүнбө, Алла Таала десе сүйүн экен да. Себеби кара, эмне үчүн Москвага барганда айтат, кыздар кичине жакшы жүрбөй атат, акыл айтып кетиңиз. Эмне үчүн ойлонуп көрбөйсүздөр, эмне үчүн? Себеби аларды апасы, атасы менен коркуткан. Атаң өлтүрөт, атаң мойнуңа жылат. Мектепте болсо директор өлтүрөт, директор мойнуңа жылат. А Москвага барганда ата да жок, директор да жок, эч ким көрбөйт деп анан баштайт да. Баланы бирөө менен коркута берсең, адам менен бул бузук тарбия болот экен. Себеби ал бар жерде башкача, ал жок жерде башкача, эки жүз болуп калат экен. Сиз менен коркута берсе атаңа деп, сиз бар жерде жакшы, сиз жок жерде жаман болуп калат экен. Адам ушундай болуп калат экен. Строгий да боло бербеш керек экен. Сен бар жерде жакшы, сен бар жок жерде жаман. Мугалим менен да коркутпа. Ошон үчүн балам, мен көрбөй калышы мүмкүн, атаң көрбөй калышы мүмкүн, агайың көрбөй калышы мүмкүн, бирок Алла Таала карап турат деп айтып үйрөтүш керек экен. Кудай бар жерде көрүп турат. Ошондо бала баардык жерде Кудай карап турат деп. Ошого бир айткан экен да, күнөө кыла берейин десе, күнөө кыла бер, бирок Кудай көрбөгөн жерде күнөө кыл деген. Ошондон эле токтоткон экен да. Кудай Таала көрбөй турган жер жок. Ушуну үйрөтөлү балдарга. Баардык жерде. Карасаңыз, камерада жакшынакайбыз, камера жок жерде жаманбыз да. Бирок бир дегени айтайынбы? Алла Таала кечирип кое берет экен, бирок камера кечирбейт экен. Штраф келип атабы? Камерага бир чугуп калсаң штраф келип атабы? Карасаң, Кудай Таала бүт күнөөңүздү кечирип келет да. Жашырып эле, камера кечирбейт экен, сразу келет. Мынча күндө 50% болбосо 100% төлөп аласың. Ошого балдарга ушундай бир тарбия берели. Анткени биринчи иман болбосо илими деле жардам бербейт экен. Мисалы, врачты карайм, врачтар болсо капа болбосун, баардык врачтар андай эмес. Враччалык тамекинин зыянын билген адам жок. Враччалык арактын зыянын билген адам жок. Бирок ичет да, чегет дагы. Бул билими бирди айтат, ыйманы башканы айтат да. Эгер тамекини токтоткон билим эмес, тамекини токтоткон ыйман. Аракты токтоткон билим эмес, аракты токтоткон ыйман. Ошон үчүн мына балдар үйлөнгөндө бойдоктор бар да, туруп араңарда. Жакында эле ата-энеге кыйнай баштайт, давай келин алып келип бер деп. Бирок бир да ата-энени көргөн жокмун. Балам, келин алып келип бер, красавица келин алып келип бер деген боло экен. Бар ушундайлар. Бизге бир красавицаны мист алып келип берчи, келин кылып дегендер барбы? Жок андайлар. Эмне деп айтат? Ыймандуусун таап кел дейт. Ким сулуулукка карап үйлөнө турган болсо, сулуулук жоголгондо сүйүү кошо жоголот экен. А мээримине карап үйлөнө турган болсоң, мээрим менен кошо сүйүү жашай берет экен. Сүйүү бар, мээрим бар. Сүйүү бирде болот, бирде болбойт. Мисалы, кийин турмушка чыкканда билесиңер мына кыздар. Күйөөңө шуб алып бер десең, шуб алып бербейм деп койсо, бир ай сүйүү жоголуп кетет. Кафеге барып келели десең, колум бошобойт деп койсо, 1-2 күнгө сүйүү жок. Анча-мынча болбогон нерсени талашып кетесиң, 2-3 жумага сүйүү жоголуп кетет. Бирок мээрим жоголбойт экен. Не себептен дегенде, атаңар менен апаңар кээде урушат. Көрүп эле жүрбөйсүңөр. Бизде мындай жашырбай уруша берет го. Апаң ыйлагы боюн эртең менен кет, атаңа таарынып. Иш жакшылыкты сезбейсиң, канча жолу мынттим, анттим. Башка эле бирөөнү алсаң болмок экен, ана мына. Эч бир жакшылыкты билбейсиң, нашүкүрсүң деген бойдон кет ыйлаган бойдон. Бирок жумуштан барып туруп сага телефон чалат да, эшикте суук болуп атат. Атаң курткасын алып берип койчу, ушуп калбасын. Мына ошол мээрим да. Эмне үчүн апа баланы сүйөт? Себеби мээрим. Хулиган болсо дагы, акмак болсо дагы, эшек, чочко болсо деле сүйө берет. Эмнеге? Анткени ал мээрим. Ошон үчүн Алла Таала мээримден ажыратпасын. Өзүңдүн балаң ыйласа, жүрөгүң ооруйт, башка бирөөнүн баласын ыйласа, башың ооруйт, туурабы? Ошол мээрим экен да, өзүңдүн балаңа мээрим. Эгер бир жагы жакшы экен, башка бирөөнүн балдарын баардыгы эле мээрим боло турган болсо, алар ооруган сайын кыжылат болуп отуруп, аял бат эле түгөнүп калмак экен. Ошон үчүн аялды деле мээримине, ыйманына карайлы. Мен эмнеге кийинки мезгилге чач улап, кашка каш улаган кыздар көп пайда болду. Мындай фигурасына, мурда чубак ажык айтат эле, үйлөнөрдө бетин бир жууп көргүлө, адашып каласыңар азыр. Шпаклевка деген бар, макияж деген бар. Азыр эми ал бетин жууганда деле адашып каласың, себеби азыр пластика операция деген чыгыптыр. Ботекс деген бар, ботекс беле? Ошондойлор чыгып калды азыр. Билбейм, мынтип эле жүргөн эле кыз, бир карасаң эле ээрди долдоюп калган болот. Анын эмне кереги бар? Кудай берген жакшынакай. Же өзүнө жарашкандай көрүнө билбейм. Кытайда бир ошондой болуптур. Сулуу кыз алып туруп, өзү да сулуу жигит экен, бирок балдар коник чыгып калыптыр. Текшерте келсе, аялы эбак эле пластикалык операция кылып алган экен. Ошон үчүн бул заманда сулуулукка карасаң, ошон үчүн кыздар, эркектер сулуулукка карайт экен да, ошон үчүн кыздар сулуулукка инвестиция кылат экен. Мен ажыга барганда, умрага барганда бир декени байкадым. Индонезиянын, Малайзиянын кыздары аябай көп барат умрага.
Неге билесиздерби? Турмушка чыгаарда ала турган жак сурайт экен. Кызым умрага барды беле, барган жок беле деп. Ошон үчүн ошол жака барат экен. Биздин балдар дагы ыйманын, билимин караганда кыздар китепти көбүрөөк окуйт эле. Бирок азыр кыздарга чоң рахмат. Көбүнчө кыздар келет ушундай семинарларга. Китеп конкурсуна да кыздар катышат. Ушунда проблемасы болот, айтып берейинби? Кыздар конкурска катышкан сайын, окуган сайын деңгээли өсүп, балдар тоготпой баштаптыр азыр. Эми сени сүйүп калыптыр, же болбосо бирөө кудалашып келет, жолугуп көрөйүн дейт, анан тупой болсо ким сүйөт ошону? Сен эркектин эң тарткан нерсеси аз далыс фигурасы эмес, акылы, ишенип койгула ошого. Анан муну билесиң десе, ал эмне депчи? Убагында Жек Лондон менен Лондон шаарын алмаштыргандар толтура го. Сервантес менен Сервант. Ошон үчүн балдар көбүрөөк китеп окугула. Эркек, аял. Кайсыдан эркек жогору болуш керек? Билимден, акылдан эркек жогору болуш керек. Сулуулуктан аял жогору болуш керек. Байлыкта эркек жогору болуш керек. Ыйманда, уятта аял жогору болуш керек. Аялдан акылың бийик болбосо көп проблема көрөсүң. Билимиң жогору болбосо көп проблема көрөсүң. Ошон үчүн эркек балдар көбүрөөк китеп окуйлу. Бул өтө маанилүү. Экинчиден, аял кулагы менен сүйөт, эркек көзү менен сүйөт деп коет. Аялды алдап коюш үчүн дагы китепти көбүрөөк окуш керек. Бирөө бир жолу күйөөсүнүн мээсин чага берген экен, күйөөсү унчукпай турган эң аягында. Көз дептир да. Десе мындай карап калса. Көз. Тиелек көркөмүңдөн сүрдөмүн, көрбөй туруп кирпигимди ирмеймин, билемин күн чыгыш жактан чыгар, сенин жактан кайдан чыгарыңды билбеймин деп кетип калыптыр. Десе аял мындай таарындайын десе, жакшынакай сөздөр. Билемин күн чыгыш жактан чыгарын, сенин кайдан чыгарыңды билбеймин, көз тиелек көркөмүңдөн сүрдөмүн, көрбөй туруп кирпигимди ирмеймин. Аябай жакшы сөздөр экен да. Кечтинде күйөөсү келсе тамактар даяр, тиштер бияка жетип калган. Үйлөр жыйналган. Ошон үчүн апалардан сурагыла, эжелерден сурагыла, эң чоң белек бир алтын эмес, күмүш эмес, күйөөнүн жылуу сөзү, туурабы? Аялдар жылуу сөз күтүп жүрүп өмүр өткөрөт экен. Бизде жылуу сөзгө кыргыздар анча жок. Мен Италияга барып келдим. Ал жакта дорогая, милая, любимая постоянно айтылат экен. А бизде акыркы жолу качан уктуңуз, ачыгын айтыңызчы мына. Свиданияга чыкканда уккансыздар, күйөөгө тиерди. Тамашалап атам эжеке. Тамашалап атам. Үйлөнгөндөн кийин бизде анча неме жок экен, комплимент жок экен да. Ошого сөз байлык аял менен жакшы да аябай керек нерсе да, алдап койгон. Алдап кой десе жалган айтыш эмес, алдап койгон такыр башка мааниде айтып атат. Анан эркек көз менен сүйөт. Кыздар ошон үчүн бир деген айтайын, колду мындай көтөрсөңөр. Көз жактырат, кайталагыла. Катуу айткылачы. Көз жактырат. Кулак сүйөт. Мурун ашык болот. Ушул формуланы унутпагыла, ошондо үйүңөрдө дайыма сүйүү болот. Өзбек туугандардын бир сыпаты мага жагат. Күйөөсү келатканда бир бардыгын жыйыштырып коюп, бир жарым саат жасанып күйөөлөрүн тосуп алат да. А бизде турмушка чыгып алгандан кийин таралбаган чач, жуулбаган бет, колдо шыпыргы, жыртык халат нормальный нерсе болуп калат. Тойго баратканда ушундай жасанып чыгасың, күйөөң тааныбай калат. Сенсиңби ой? Ушундай көйнөгүң бар беле? Жакшынакай аялың бар экен го деп калат, билесиң? А сен кимге көрүнгөнү баратасың тойго? Көрүнө турган адамың жаныңда турат. Ошол сүйсүн. Ошон үчүн ушул маанилүү. Көз жактырат, кулак сүйөт, мурун ашык болот. Ушул 3 нерсени унутпагыла. Сага духини күйөөң тандап берсин. Ошого жытың жаксын. Сага аялың тандап берсин одеколону. Бул өтө маанилүү нерсе. Ошон үчүн илим, билим жааты эми өзүнчө кеп. Муну бир студенттер менен жолукканда, мектеп окуучулар менен жолукканда аны өзүнчө сүйлөшөрбүз. Мен болгону кыска нуска бир ушуларды гана айткым келди. Өмүр батыл өтүп кетет экен. Аркабызда из калсын, жакшы сөз калсын. Биз төрөлгөндө адамдар күлүп тосуп алды, биз ыйлап төрөлдүк. Бирок өлгөндө ошондой эле биз күлүп кетели, адамдар ыйлап узатсын. Адамдар ыйлап узатсын. Эч кимдин көңүлүн урутпайлы. Керек болсо, койдун, уйдун да көңүлүн урутпаш керек экен. Бир жолу бир бука такыр чөп жебей коюптур да. Анан ал жакка алып барат, ветеринарды алып келет, укол сайдырат, дары берет, чөп жебей коюптур такыр эле. Анан бир хикматтуу данышман адам бар экен, ошого айтса, такыр чөп жебей койду дептир. Чөп жебей койду. Дары көрсөттүм. Өзүң багасыңбы же башка бирөө багатпы дептир. Жок, мен бирөөнү жалдагам, ошо багат десе, анда мындай кыл дептир. Ошо буканын көзүнчө баккан адамдын кичине сабап кой дептир. Эмне кылам десе, жок, сабап койсоң анан көрөсүң дептир. Анан барыптыр дагы, сүйлөшүп алып туруп, буканын көзүнчө жонго 5 жолу коюптур. Баккан кишиничи. Анан бука бир карап алыптыр дагы, башын бир күн толгандан кийин чөп жей баштаптыр да. Анан таң калыптыр, бул эмне болду?
эмне болду, эмнеге ушинтип атат десе, чынын айтчы десе, өткөндө сугарайын деп чечип алып баратканмын. Азыр ушундай бук болгон учур экен, колуман чыгып кетип, 1 саат кубаладым да. Араңдан зорго кармап алып, анан байлап алып 5 жолу жанына чапып эле деп коет эмиш. Анан ошондон таарыныптыр да бука, көңүл ооруп калыптыр да. Ушул сабак болуп, буканын ээси адамдардын тизмесин түзүп алып кечирим сурап чыккан экен. Мен сени баягы таарынтып алгам, капа кылгамын. Ошого дагы бир тапшырма бүгүн, жөн кетпейли. Бул баян башка, сабак башка. Сабакта тапшырма менен. Аткарасыңарбы, мен бир тапшырма берсем? Ким аткарат? Кол көтөрүп койгулачы. Ким аткарбайт? Барын кол көтөргүлө. Барын кол көтөрмөй мен азыр сүйлөбөйм, болду кетем. Көтөрүп койгулачы эми. Эч кимге айтпайм. Аткарасыңар, Азамат. Мындай кыласыңар азыр. Азыр эмес, үйгө барганда отуруп алып, кимди ушактап койдум эле, тизмени түзөсүңөр. Кимди капа кылып койдум эле, кимди сөгүп койдум эле. Кимден бере турчу деп кайра бербей койдум эле. Биз бере турчуга жаман кыймыз, билесиңби? 100 сомго чейин бизде бере турчу да, бере турчу. Аз көрөбүз да. 1 сомду дагы бере турчу десең бүттү, ал карыз болуп калат экен. Кийин ошол үчүн акыретте канча соогуңду бересиң дейт. Ошон үчүн мен силерден суранат элем, бере турчу эмес, жөн эле бер, кайтарып бербем деле ал. Мен кээде Бишкекке магазинге барсам, дүкөнгө барсам айтып калат. Ыздаш жок болуп атат, майда жок болуп атат. Кийинкиде 2 сом экен таштап кетесиз, 5 сом экен. Мен айтам, кийинкиде бул жака келемби, келбейм, бир Алла таала билет. Бул бир. Экинчиден эске келеби, келбейби, Алла таала билет. Ошон үчүн же азыр таап бер, же ыраазы болуп кой дейм анан. Ыраазымын дегенден кийин кетем да. Ошондо